Ассалам алейкум, туугандар! Душ бүтсө, баня бүтсө, үйлөнөм деген жигиттер. Мына даяр көчмө душ. Бул Эшма айылынын 1998 жылкы балдар, өзү болгону 9 бала экен. 9 бала болгонуна карабай, ынтымактары бекем болуп, мечитке, Алланын үйүнө ушундай быйыл 10 жылдык экен, ошону акчаны чачпайлы деп соопчулук ушуну жасаптыр. Кылган иштерини жараткан Аллахым өзү кабыл кылган болсун, мындан кичинекейлер үлгү алсын. Мына сонун даяр душ, жакындан алып келип көрсөтүп койсоң. Бул өзү айтып турат, көчмө душ деп. Жасалышы өтө сонун. Сапатыга келсек, сапаты аябай бышык болгон. Душ бул жакта Аристон, ошондой эле умный насосу бар экен. Сууду бул жерде кенен дарат ала берет, туугандар. Мына ал жагынан, бул жагынан иштеши жакшы. Обогреватель бар, 1 киловаттык, ошондой эле вентиляциясы бар, ичинде сонун, баягы пар болбойт, сонун иштейт. Ал бул жигиттер бул жакта бачокторду да сууга даярдап, сонун кылып коюптур. Мунун жасалгысы, көпчүлүгү заземление барбы деп сурагандар. Заземление мына кинодогудай кылып жасап койгон, зымдарды улап, сонун жасалгасы. Эгерде кимде ким кызыкса, ушундай жасатабыз, үйлөргө, бир жайлоолорго алып чыгып алсаңыздар болот, бир аз суу менен каалаган жерге койсоңуздар болот. Үйдүн любой бурчуга экрандын номерге калтырабыз, устанын номерин, ошол жерден буйртма берип, заказ берип алсаңыздар боло берет. Бул эң башкысы, караңыздарчы, бул тазалыкта, туугандарым. Мал карап, башка кылып келсеңиз да, тазалыкты карап, бемалал иштеп кете бересиз. Тазалыкта имандын тең жарымы дейт. Баарыңыздарга ушундай сонун көчмө душ насип кылсын. Ассалам алейкум! 98дер барсыңарбы? Азаматсыңар, 98дер. Ушуну бойдок жигиттерге, бойдокторго жөнөтүп коебуз.